Тез учурда Талас облусунда жайгашкан жер үй алтын кенинин аймагындабыз. Жана Бишкектеги көз карандысыз чүй экологиялык лабораториясынын өкүлдөрү келип, абанын курамын жана радиация жокпу, барбы ошол көрсөткүчтөрдү карап текшерип жатат. Ага чейин биз ошол эле кудукта суунун жок же бар экендигин карап, бардыгын адистер менен биргеликте көрдүк. Азырынча эч кандай бир суу табылган жок. Ошол эле мезгилде азыр эми абанын канчалык деңгээлде таза экендигин көрөбүз. Сейчас мы находимся в санитарном. Биз азыр калдыктар сакталган атайын жердин санитарды коргоо аймагында турабыз. Шамалдын багытына карап фильтрдин нозун туралап жайгаштырдык. Бул жер фабрикадан алысыраак жайгашкандыктан чаңдан башка абанын кирдеши катталган эмес. Жер үй алтын кениндеги өндүрүштүн калдыктарын сактоочу атайын курчалган аянтка 3 миллион 800 миң куб иштетилген калдыкты сактоого мүмкүн. Учурда бул атайын жайда нымдуулугу 20% жетпеген 800 миң куб иштетилген материал төшөлүп тапталган. Золотоизвлекательный фабрикадан автосамосвалдар менен ташылып келинет бул жакка. Автосамосвалдар келип ташылып келгенден кийин с помощью бульдозера планировка болот, анын үстүнөн виброкаток менен үстүнөн уплотнение болот. Бул көрүп турган жерде азыр пруднакопитель объему 38 миң куб. Бул деген ошол поверхностный, анан ошол кектин нымдуулугу калган суу фильтрация болуп бул жакка түшөт. Бул жактан кайра сууну фабрикага кайра жөнөтүлөт, чтобы экинчи этап менен колдонуу үчүн. Калдыктарды сактоочу жай экологиялык жактан коопсуз деп эсептелип, алгач 20 см топурак, анын үстүнөн геотекстиль, андан соң геомембрана төшөлүп, кайра алардын үстүнөн геотекстиль салынып, андан үстүн 50 см'лик чопо топурак менен төгүлүп, 5 коргоочу катмарды камтыйт. Алтын кенинде химиялык коопсуздук сакталып жатканын адистер менен бирге текшерүү үчүн Бекмолдаев өкмөтүнүн депутаттары, атайын түзүлгөн комиссия өкүлдөрү жана журналисттер катышты. Отбор проб воды. Келишимге ылайык суунун үлгүлөрү фабрика менен карьерине таасир этүүчү бардык аймактарынан алынат. Өзүңүздөр күбө болгондой, бүгүн биз чокуга чейин чыгып келдик. Аяк карьердин сууга, дарыяга таасир этүүчү аймагы. Ал жердеги булак, дарыянын бардыгынан анализ алынып, андан соң төмөнүрөөк жайгашкан фабриканын таасир этүү аймагынан да алабыз. Бул суулар айылдарга агып киргенине байланыштуу, ал жердеги сууларды да текшеребиз. Химиялык анализ биздин эле лабораториядан эмес, дагы башка 5 лабораториядан жасалат. Азыр алынган үлгүлөрдөн визуалдуу карасак нормадан тыш көрүнүш байкалбайт. Дарыялар жаз мезгилине мүнөздүү кейипте, кардын эриши, жамгырдын таасири бардыгы кадимкидей. Жергиликтүү калк карьерде радиация бар деп ойлоп, чокуга чыгууну талап кылгандыктан барып текшерип, радиациялык фон нормада экенин көрдүк. Калдыктар сакталган жайга жакын 9 метрден 18 метрге чейин тереңдиктеги атайын жылчыктар орнотулган. Аларга экологтор атайын арканга байланган атайын суунун үлгүсүн алуучу темир түтүктү түшүрүп, химиялык зыян суулар чыгып кетпегенин текшерип турушат. Көз карандысыз чүй экологиялык лабораториясынын адистери мындай текшерүүлөрдү жылына 4 жолу жүргүзүп турушат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул иштетилген калдыктар сакталуучу аянттын дамбасынан төмөн жайгашкан атайын байкоочу жылчыктар. Эгер калдыктар төгүлгөн жерден суу сеңип агып чыга турган болсо, сөзсүз түрдө бул жылчыктардын түбүндө болот. Биринчисинен сиздер күбө болгондой суу чыккан жок, эми экинчисин текшерип көрөлү. Вот, слышите? Качан бул үлгү алуучу түтүк жерге урунганда тиешелүү үн чыгат. Эгер түбүндө суу болуп калса, бул түтүк сууга чөгүп, өйдө сууганда толтурулуп чыгат. Демек андан соң биз ал суунун химиялык жана физикалык курамын текшере алабыз. Таким образом проверяется, потом мы наливаем это все в бутылки и проверяем. Жер астындагы суунун бар же жоктугун байкап туруу үчүн тешилип, орнотулган атайын түтүктөрдү текшерүүдө калдыктарды сактоочу жайдан аккан суу табылган жок. Эгер суу табылса, үлгүсү алынып, лабораторияга анализге жөнөтүлүп, коопсуздук чаралары көрүлөрү белгиленди. Экологтор жер үй кенине жакын жайгашкан, Караой жана Сасык Булак айылдарынын абасынын тазалыгын, радиациялык фонду текшерип, нормада экендигин аныкташты. Ошондой эле бул айылдардын сууларынан да үлгүлөр алынды.